Шопок көчөсү менен Московский көчөсүнүн кесишинде бул үй бүтүп эле калды. Эң үстүндөгү чатыр, крышасы бүткөн, суу акпайт, сары таш бүткөн, айнектелди, ичиндеги стяжка бүткөн, шыбак бүткөн, электричество кирген, канализация бүткөн. Азыр, значит, сууну испытанияны кылып атабыз, 2 күндөн кийин суу беребиз. Сырттагы иштер бүтүп эле калды. Мына, выходной группа менен благоустройствого азыр эметип атабыз. Ушу 1-2 айдын ичинде баардык иштер бүтөт. Наркы бети, Шопого көчөсүндө благоустройство бүткөн, брусчатка коюлуп атат. 2 айдын ичинде бул жерде асфальт бассак болот. Пока кемчилик жок, материалдар убагында келип атат. Специальный работалар калды. Лифтти черновой монтаж бүттү, пассажирский лифтиники. Эми буюрса, бир 15-20 күндөн кийин лифттин, значит, испытаниясы болот. Ушу бир майдын бирлеринде лифт иштеп калат.